Ассаламу алейкум, урматтуу көрөрмандар. Сиздер менен кайрадан Көк Бөрү каналы. Бул чыгарылышта алдыда боло турган көчмөндөр оюндары жана биздин негизги тандаш Казакстандын даярдыгы тууралуу айтып беребиз. Ошондой эле казактар кыргыздардан кайсы аттарды сатып алып кетишти? Ошол темада дагы сөз кылабыз. Кыргызстандын Көк Бөрү жана Жер улак боюнча курама командасы 2 айдан ашык Кызык көлдө машыгуу өткөрүп, Казакстанга келишти. Улакчылар 2 сентябрь күнү автобус менен жолго чыгып, 3 сентябрь кечинде Астанага келип жетишти. Буга чейин федерация аттарды гана алып барбастан, алардын чөптөрүн, витаминдерин дагы алып бараарын айтышкан. Ал эми Кыргызстандын алдыдагы оюндардагы негизги атаандашы Казакстан экени талашсыз. 4 камтоо боюнча Кыргызстандын лидеринен чексиздикти кошуп ал. 4 жумага болгону 500 сом. Максималдуу ылдамдыктагы чексиз интернет. Акысыз мессенджерлер менен социалдык тармактар. Wi-Fi'ды акысыз таратуу. Чексиз чалуулар. Жогорку сапаттагы 200дөн ашуун телеканал. Этно медиа онлайн кинотеатрын акысыз көрүү. Мой О тиркемесинен же Остор дүкөндөрүнүн акысыз есим. Баарына чексиз. Казакстан курамасы февралдан баштап эле дайындык көрүшкөнү айтылды. Ал эми расмий түрдө команда 22 июлдан 6 августка чейин Алматы облусунда окуу машыгуу жыйынын өткөрдү. Анда 29 улакчы дайындалды. Экинчи машыгуу учурда Астанада өтүп жатат. 24 улакчынын 12си жер улакка, 12си Көк Бөрүгө тандалып алынат. Толук курам чыга элек. Бирок федерация негизги оюнчуларын Инстаграмдан тааныштырып жатат. Алардын бири даярдык тууралуу буларга токтолду. Көчмөндөр оюнуна дайындык өтө керемет деңгээлде өтүп жатыр. 2 айдан бери окуу жаттыгуу жыйыны осы Алматы каласында өтүп жатыр. Көк Бөрүнүн оюну 3 тайым болсо, көк бардыкы 2 тайым болот. Калай туура келет, солай шабамыз. Казандык ва жерма аттарымыз, балалар өтө жакшы, өтө керемет деңгээлде дайындык өттү. Көчмөндөр оюнуна эч кандай жаман команда келмейди го. Кыргызы бар, өзбеги бар, тажиги бар. Эч кандай команда Казакка тең келмейт деп ойлойм. Казакстан курамасынын башкы машыктыруучусу Акылбай Манкеев буга чейин маегинде Көк бардан 1-орунду алуу биздин максатыбыз болсо, Көк Бөрүдө жеңишке жетүүгө болгон мүмкүнчүлүк 50% деп айткан. Анын бул оюна кошуласызбы? Ой пикир калтырыңыздар. Буга чейин казактар кыргыздардан аттарды сатып алып кетишкендиги белгилүү болгон. Мисалы убагында Алайда, андан соң Достукта чабылган Мурдаш аргымагын казактар $70,000 сатып кетишти. Бул ат менен Баяман Муралим уулу мыкты оюндарды көрсөткөнү эсиңиздерде болсо керек. Алейкум казак эли. Куттуу болсун. Кудай кааласа казандыгыбызга жанагы Көк Бөрүгө Кудай кааласа ойнойтун ат алдык. Мурдаш деген ат $70,000. Кудай кааласа казандыктын касынан чыкпай, мына утуштуу жеңистүү күндөрүбүз көп болсун. Ошондой эле ынтымакта чабылган атактуу Нуржан Мелисбек уулу минген Памир аргымагы дагы казактарга сатылды. Бул атты дагы көчмөндөр оюндардан көрүп калышыбыз толук ыктымал. Канча сомго сатылганы так айтылбады. Эгер билгендер болсо, комментарий жаза кеткиле. Көк Бөрү боюнча Кыргызстандын курама командасын колдогондор аз эмес экени кубандырат. Ысык көлдөгү машыгуу учурунда Максат ажы өзү келип, улакчыларга чай уюштуруп, аларды колдоп, аягында батасын берди. Сиздер дагы биздин улакчыларга батаңыздарды берип, комментарий жаза кетиңиздер. Ошол эми демек бул жылкыны биз карап көрө турган болсок, жөнөкөй жаныбар эмес экен да бул. Эмне деген жандыктар бар? Кандай күчтүүлөр бар, кандай жырткычтар бар? Бирөөсүнө да Алла таала аман тишкен эмес. Именно жылкыга. Ушунда биз билсек болот, бул жылкы жаныбар, ыйык жаныбар десек жарашат. Алхамдулилlah ва салату ва салам аля расулилlah. Жараткан Алла күчтөрүнө күч берген, жүрөктөрүн бекем кылган, өзүңдү эстеп жеңишке Алла жеткирген. Амин.